Сиздин ушул Америкага барып келген иш сапарыңыздагы биздин Азирет муфтий барып ошо чиркөөгө кирип ошол жерден азан чакырып кеткен жөнүндө бизде маалымат бар эле. Ал эми сиз барып келгенде эмне үчүн Чубак ажы ал жака кирген жок деп коомчулук кызыккандар болду. Бул биринчи суроом. Андан кийинки суроом, сиз ошол жерге барганда бир эле ошол бир өзүңүздүн бир чектелген иштериңизди гана аткарбастан, андан сырткары да бир топ жакшы улуттуу иштер жасап келиптирсиз. Ал жөнүндө бизде толук маалымат жок болуп жатат. Ошол жөнүндө да кененирээк айтып берсеңиз. Ал эми эң негизги суроолорубуздун бири, ошол жерден сиз Гүлен менен чогуу түшкөн сүрөтүңүздү бүгүнкү күндө биз жакшы көрөт эмеспиз. Ошондой кичине бир интриганы көтөргөн же болбосо бир уруш жаңжал чыккан жерден көтөрүлгөн маселелерди кызуу талкуулаганды жакшы көргөн бир коомчулукта өөн нерсе пайда болгон. Ошол сиздин Гүлен менен чогуу түшкөн сүрөтүңүздү бүгүнкү күндө социалдык тармактарда, башка жактарда абдан кызуу талкуулап жатат. Бирок ага карабастан көпчүлүк массалык маалыматтар бул жөнүндө Чубак ажы өзүнүн жеке пикирин билдирет болуш керек. Анткени деген ал киши бир эле Гүлен менен эмес, көпчүлүк жарандар менен, ошол кишинин илимине кызыккан жарандар менен чогуу сүрөткө түшкөн учурларга күбө болобуз деп айтыптыр. Ал эми Гүлен жөнүндө айтып кетсек, 2016 жылы 16 июлда Турция мамлекетинде болгон коогаланга катыштыгы бар жана ошол киши уюштурган деген жала менен бүгүнкү күндө ал киши шектүү болуп жатат. Анын так маалыматы Турциянын өзүндө да жок менин билишимче. Биз ал кишини окуу жайларды ачкан жана дүйнө жүзүндөгү келечек муундарга билим берүү жагына кызыккан киши катары тааныйбыз. Ошол киши менен чогуу түшкөн сүрөтүңүздү эмнегедир бүгүнкү күндө биздин коомчулук абдан кызуу талкуулап жатат. Ушул 3 суроого, ошол Америка Кошмо Штатына болгон сапарыңыз жөнүндө бир коомчулукка кененирээк маалымат айтып берсеңиз. Чындыгында бир кызыткан суроолор. Мен Аалымдар кеңешинин мүчөсү катарында бизге Америкадагы кыргыздардан, Чикагодогу кыргыздардан, ошондой эле Филадельфиядагы кыргыздардан көптөгөн суранычтар келип түшкөн. Анан мындан бир жылда 6 айдай мурда Түшкүр ажы биздин төрагабыз барып келди. Андан сырткары, андан кийин Азирети муфтий өзүнүн башка сапар менен барып, бирок жерлештер менен жолугушуп келди. Анан жана ар бир гүлдүн өзүнө таандык жыты бар дегенде, ар бир дааватчынын, ар бир аалымдын өзүнө таандык мында табияты болгондуктан алар ошол мени дагы чакырышты. Айрыкча Чикагодон көп чакырык келип, ошол жерде кыргыздардын атайын мындай бир уюму бар экен. Ондай бир кыргыз диаспорасы деп айтсак туура болот, Чикагодо. Анан ошолордун чакыруусу менен бардык. Анан мен барып атканда ошол менин жардамчым менен Насат медиа болуп барсак деген, бирок виза жалгыз эле мага чыккандыгы үчүн мен өзүм жалгыз барып келдим десем туура болот да. Анан барганда чындыгында мен Чикагодогу биздин жердештер менен, андан сырткары Вашингтондо, Нью-Йорктогулар менен, Ohio штатындагы Синсинати шаарындагы кыргыздар менен, айтор көп жердеги биздин бордоштор менен жолугуп, эркектерге өзүнчө, аялдарга өзүнчө, жалпы дагы бир лекциялар болуп, суроо жооптор болуп, анан жаңы төрөлгөн балдарга азан айтып, ат коюп, ошондой алардын жакшы бир иш-чараларына катышып келдик десек туура болот. Чындыгында мындай бир алар абдан сүйүнүчтүү. Мекенден алыс жүргөн жерде албетте салтты кармап, кадимкидей уча тартышып, кадимкидей жамбаш тартышып, борсок, биздин жарма, ошол кадимкидей мындай бир сүйүнөт экенсиң. Ошол алыс жерде өзүңдүн бир мындай бир өлкөңдүн бир бурчу көрүнүп тургандыгына, үйлөрүндө кадимки шырылган шырмалар, ошондой эле калпак кийип жүрүшкөндөрүн көрүп, кыздарыбыздын узун кийип жүргөнүн көрүп абдан сүйүндүк. Ошол эле экономикада окуп аткан кыздарыбыз, ошондой эле иштеп аткан балдарыбыз, ошондой эле Чикаго университетинде докторантурада окуп аткан биздин жаштарыбызды көрүп, чындыгында мен абдан сыймыктандым. Анан Америкага болгон
менде өтө бир мындай бир таасир болду десем туура болот. Деги эле Америкадагы идея менен Европа жакын, бирок Америкада демократиянын көптүгү менен адам укугунун дагы көбүрөөк урматталгандыгы менен айырмалангандыгы мурда китеп жүзүндө окуп жүрсөм, азыр өз көзүм менен көрүп келдим десем болот. Мен Америкадын жашоо шартын көрүп, балким Американын сырткы саясатын мен жакшы түшүнбөшүм мүмкүн, балким анда ызычуу көптүр, бирок карапайым элдин жашоосу, мамлекеттеги ырааттуулук ошол мен окуган китептердеги мусулманчылыкты айтып турат дагы. Ошон үчүн мен bir Amerika'da tahsillerim yönünde bir kitapça yazıp iman izlegen İslam dep koygum geldi. Antkeni İslam var, biroq iman ele jok da. Oşol ele tazalık, oşol ele tartip, anan gezeke turu, gezek kütүү madaniyatı, adamдар durmattoo madaniyatı, bir dagы maşinen janagıda bir bipildetip signal baskanын көрбөйсүз. Anan adamlarda мындай бир өзүнө жаккан кийимди кийип, ар бир адамдын кийген кийимин, анын кебетесине курсагынын чоң экендигине же боюнун кыска экендигине бирөөнү мазактагандыгын көрө алган жокпуз да. Бизде күн алыс сайын эле бул жолук кийип алыптыр, бул деген узун кийиптир же бул кыска кийип алыптыр деп айып коебуз го. Андай жок экен. Демек адамды урматтоо, мындай бир адамдын урматы бар экен да. Ошондуктан мен ушул жөнүндө дагы кеңири бир китепче жазгым келип жүрөт. Анан тазалык маселеси боюнча. Ошол жаштарга айткан негизги маселем, ошол жерде жүргөндө мындай бир жөн эле курсак тойгузуу үчүн эмес, балким Америкадан америкалык билим алып алганга, англис тилин терең үйрөнгөнгө мен багыт бердим десем туура болот. Анткени ыйман менен бирге ошол өнөр үйрөнүп келсеңер деп. Кыргызстанга көчүп кеткенден көрө Америкада жашап жүрөк Кыргызстанга байланып тургандагы Америкадан туруп жардам берген, Кыргызстанда туруп жүрөк Америкада болгонго караганда жакшыраак деп айткым келди. Анан анткени азыркы учурда маалыматтын дээрлик 90% англис тилинде болуп калды дагы. Мына Сингапурдун өнүктүргөн атасы Ли Куан Ю айтат да, силер англис тилин биринчи тили кылгыла, ал эми өзүңөр эне тилиңер экинчи тили кылгыла. Ошондо силер дүйнөлүк маданиятка жакындайсыңар да. Ошондуктан азыр орус тили эмес, балким англис тилине басым коюу керек экендиги мен баса белгилеп, өзүм дагы англис тилин окуп үйрөнсүм деп ниет кылып, анан мен магистр даражам бар дагы, докторлук даражамды ошол Чикаго университетинен улантсам деген пикир менен кайтып келдим. Анткени дүйнөдөгү 6-чы номурда турган университет жана өзүнүн ислам изилдөөлөрү боюнча эң алдыңкы изилдөө факультети бар, борбору бар. Эң көп жанагыдай бир Нобель сыйлыгын алгандар ошол Чикаго университетин бүтүргөн, Барак Обама да ошондон бүтүргөн. Ошол жерде окум уланткым келип, ошонун теология факультетин көрүп, аудиторияларын аралап, ошол жерде окумуштар менен жолугуп келдим десем туура болот. Анан сиздин айткан сурооңуз албетте мындай кызык суроо. Эмне үчүн биздин муфтийибиз барып азан айтып келди, сиз дагы азан айткан жоксуз, балким айткандырсыз дегендей суроо да. Мен көбүнчө убактымды китепканаларга багыштадым. Китепканалар ошол Вашингтон университет китепканасы, андан сырткары ар бир райондо жанагы биздеги азыр курулуп аткан Фрунзе супермаркеттеринде же Технопарк сыяктуу чоң дүкөндөрдүн өзүндө китеп дүкөндөрдү көрүп кыдырдым. Жаш балдар үчүн, аялдар үчүн, эркектер үчүн бардык илимге бөлүнгөн китепкананы көрүп, бирок англис тилин билбегендиги үчүн абдан өкүндүм. Өмүрүмдө көп нерсеге өкүнгөн эмесмин, бирок ушул нерсе, мен апам англис болгондагы ошол апам англис тилди билсе мен деле биле берем дегендей үйрөнбөгөндүгүмө абдан бир арман кылдым. Сабак берген. Анан мени менен чогуу жашаган Меккеде группалашым досум ошол лондондук болчу. Анан ал англис тилин мага үйрөтөйүн деп баштагандан мен айткам, андан көрө мен сага арабча үйрөтөйүн деп, ошого дагы маани бербеген. Эки өкүнчүм ошондо калды. Анткени өтө терең маалымат мындай көрдүм. Анан ошо мектептеги байлыгым менен окуганга аракет кылып аттым. Анан муну бирок баары жетишсиздик кылды. Ошондуктан мен чиркөөгө колум бошобой калды десем туура болот. Мечиттерге бардым. Ошол жерде мечиттерде сүйлөгөнгө туура келди. Ислам колледждерине бардым. Андан кийин дагы барып келүү дилиңизде бар беле же такыр эле ойлонгон жоксузбу? Жок, ойлонгон жокмун, оюма келбептир. Бирок мага айтышты, чиркөөгө Азирети муфтий кирген ушул чиркөө бар. Сиз дагы киресизби дегенден, жок, мени китепканага алып барсаңар жакшы болот эле деп айттым. Китепкананы көрдүм. Анан Азирети муфтийден башка дагы биздин көптөгөн устаздарыбыз, алымдарыбыз чиркөөгө кирип азан айткан бар. Анан бул киши саясий макамда болгон себептен бир аз талкууга мындай бир жем болуп калды, өңдөнөт. Анан экинчи бир маселе боюнча, ошол Америкадагы жанагы сиздин сурооңуз боюнча иш-чара негизинен кыргыз диаспорасы менен жолугушуу болгон. Анан алардын бир көңүлүн көтөрүп, алыс жерде жүргөндө эмне үчүн мындай эмне кемчилигиңер бар, колубуздан келбесе деле биз сиздер менен биргебиз деп мындай айтып көңүлүн көтөрүп туура багыт берүү маселеси болду. Анан ошол жерде Респект деген атайын ислам колледжи бар экен, ошо менен жолугуп, алардан ошол октябрдагы конференция чакырып алдым. Анан кийинчерээк мен ишмердүүлүгүм боюнча, ошол мени динге кызмат кылганым боюнча дагы алар өздөрү Америкада ошол конференция өткөрүп беребиз деп сунуш кылышты. Анан студенттериңизден жиберсеңиз деген пикирлерин айтышты.
Анан Чикагодо ислам колледжине дагы барып ошол жердеги ректорлор менен жолугушуп, алардын билимди, аларда бизде бир кыргыз жигит окуйт экен, аны менен көрүшүп, айтор жакшы маанайда калып келдик да. Демек ошол Американы көрүп келүү, ошондогу мындай өзгөчөлүктү бизге алып келүү бул турмуштун талабы экен деп түшүндүм. Анан мен бир нерсеге таң калдым. Бизде ошол Америкага барып келгендигин тынбай айткан Өмүрбек Абдрахманов кийин, Равшан Жээнбеков кийин, Эдил Байсалов үчөө бар да. Андан башкалар дагы проамериканист деп биздин саясатчыларыбыз бар, бирок үчөө көп айтышат да. Андан башка деле көп барып келген депутаттар бар, бирок ошолор эмнегедир ошол жактагы Америкадагы баалуулуктарды бизге алып келип сиңдиргенге аракетин мен мындай бир көрбөй жүрөм да, качан көрсөң чырдын башында, бирок ошол жердеги баалуулуктар бизге кирбей жаткандыгы мен аябай сыздандырды. Демек ошол жерди көргөндө ошондон туура пайда алуу, жана Кур'ан Каримде окуу деген сөз ошол барган жериңдеги айылына чөйрөнү, табият, ошолорду маданиятын окуп үйрөнүп, ошондон пайда алып өзүңөргө жеткирүү деген маани. Мен мындай бир эмнегедир биздин чоңдор ошондон пайдаланбайт экен дегендей бир өксүк менен кайтып келдим да. Сөзүңүз каралжы, мындан келди бизге бир гана бир таасир тийгизген нерсе бул Америкадагы жана жылаңачтарды, аял менен аялдын, эркек менен эркектин үйлөнүүсү, же болбосо Американын бир тескери тараптары эле көбүнчө бизге жетип, биз ошондой мааниде түшүнөбүз. Мындан келди ал жакта сиз айткан боюнча жакшы тараптарын үлгү алчу тарап көрбөй келет экенбиз да. Ооба, чындыгында биз мындай бир көрбөй турганды көрүп, көрө турганды көрбөй келе берген бар экен да, жанагы илгери макал бар, ти десем тибе, тибе десем тиет дегендей эле сөз экен да. Анан аларда ислам талап кылган жашоо бар экен дагы, ошол эле ыйман жок болуп атат да. Бизде ыйманыбыз бар, бирок исламыбыз жок болуп аткан таасир калтырат дагы. Эгер экөөнү бир аралаштыра турган болсо, ошондо жанагы адамдын укугу эркиндиги ыйман менен кайсы бир деңгээлде нукка салынган убакта жанагы биз айтып аткандай жанагы гейлер жана жок болмок. Алардын жашаган көчөлөрү дагы бар экен, баратка чыга турган жери бар экен. Бирок элдин бардыгы ошондой деп айткандан алыс экен да, бул кайсы бир бөлүк, мисалы үчүн бізде деле теңирчилер же башкалар бир кайсы бир бөлүк болгон сыяктуу, алар деле ошондой азчылык экен да, бирок калган эл мындай бир мындай өтө саясаттан сырткары жашашат экен. Бизде бардыгы саясатчы эмес, байылдагы мындай ий кийип отурган кемпирлерден бери саясат аякта болсом, штаттын жанагы губернатору ким экендигин билбей калган кадимкидей эле көрүнүш экен. Анан дагы бир нерсе, ал жерде мен кызыктым да, ошол мектептердин билим берүү системасын кызыксаң, ар бир мектептин балы бар экен, 10 балга чейин. Эгерде 9, 10 бал, 8 бал болсо, бул жогорку деңгээлдеги мектеп деп, ошол тегеректеги үйлөр кымбат болуп, ошол тегеректе кылмыштуулук аз болот экен. Анан мен кылмыштуулукка кызыгып сурасам, айтышты, мисалы үчүн биздин Кыргызстанда, Советтер Союзунда кайсыл жерде мындай кылмыштуулук көп болуп, ошону көп ачылса, ошол жанагы чин жогорулайт да. Анан кайсыл жерде кылмыш жок болсо, кылмыштуулук нөлгөсө болсо, ал жерде чин жогорулабайт да, кызмат аткарылган жок. Ошон үчүн бизде атайын жок жерден кылмыш ачып, жок жерден мындай адамдарды күнөөлөп, ошондон кылмыш ачып, чиндерди көтөрөт. Аякта болсо, канчалык жанагы кылмыштуулук пайыз төмөндөгөн сайын ошончолук мыктыштап аткан деген болот экен. Ушул нерсени бизге киргизиш керек экен деп ойлоп калдым да. Анткени бизде кылмыштуулук болбогон кээ бир өрөөндөрдө милициялар сержант бойдон өтүп кетип пенсияга чыгып кеткендери бар да. Анан ошол үйлөр, ошол мектептердин даражасына жараша кымбаттап арзан болор экен. Ошол участоктары бирдей, үй салынган бирдей, шаарга жакындыгы бирдей, бирок мектептин балынын жогору болгон жараша үйлөр кымбат экен. Демек бул жанагы балдардын билим берүүсүнө болгон аракет мына ушундай экен да. Жаш балдарга билим берген, алардын китеп окуп атканы, ошол жерде ата-энеси китеп окуп атканы, жана китепканадагы ичинде кафетерий, кофе ичип олтуруп, китеп окуп, эгер жакпаса калтырып, же ошол жерден китеп бүтүрүп койсоң деле болот. Айтор китеп менен адамдын болгон мамилесин жөндөгөнгө өтө чоң шарттар түзүлгөндүгүн көрүп, мен ойлоп, ал жакта бардыгы интернеттешип кеткен, компьютерлешип кеткенден китеп жок деп, бирок өтө мен мындай бир таң калуу менен кайттым. Ал эмес араб өлкөлөрүндө жашап жүргөн адам катарында Иранды көрдүм мен, мисалы үчүн Кувейтти көрдүм, Иорданияны көргөн адам катары. Ал жерлердеги китеп, ал эмес Кыргызстандын өзүндө бизде нуска китепканабыз бар, барганда ошол демиң чыгып кайра кайтып кетесиң, анан ары жегерак ошону уюштуруп аткан. Андан сырткары 2-3 раритеттен китепканабыз бар. Ал жерге барганда деле кээде даратканага барыш кыйын болот. Олтуруп китепти барактап таанышайын десең, олтура турган жери жок, кофе ичип алайын деген жери жок. Китеп дагы мындай аз өлчөмдө да. Демек биз мактанганыбыз менен биз курлай эле мактанат экенбиз деген пикир калып калдычы менде. Анан ошол бардык колледждердин бардык китепканаларында, мисалы Чикаго университетинде 6 кабат китепкана, ар бири өзүнчө бир 2 гектардан. Ошол жерде кыргыз тилинде китептер, орус тилинде китептерди көрүп, мен раритет китептерди көрүп таң калдым да. Демеле мен ошол жерде жашагым келип кеттичи, китепти көрүп жашагым келип кетти аябай.
Ага.